Келдик, аман эсен келип алдык Кыргызстанга. Баарыңыздарга чоң рахмат, абдан кубанычтабыз. Мындай күткөн эмеспиз мынчалык аябай көп эл болот деп, абдан кубанычтабыз. Мен ойлогом, Кыргызстанда сөз күрөштө бир алтын болот деп. Айсулууда, Акжолдо, балким менде деп ойлогом, үчөөбүздүн бирөөбүздө. Ушундай болуп калды. Баягы үчөөбүз тең болгон күч аракетибизди жумшадык, жетпей калды десем болот. Күрөш боюнча спортчуларыбыз буга чейин Азия оюндарында төрттөн, бештен медаль жаратып келсе, ушул Азия оюндарында биз сегиз медаль жарата алдык. Бул көрсөткүч, албетте, биздин спортчулар дагы жогорку тепкичке чыгышты, өздөрүнө ишенич алып келе алды. Мен ойлойм, ошол Токиодогу олимпиадада биздин спортчулар, кудай буюрса, медаль жаратканга толук мүмкүнчүлүгү бар. Негизи мен мындай уровеньде биринчи жолу күрөштүм. Турнир аябай күчтүү болду. Мага дагы бир аз тренировка жетишкен жок, тренировка кылыш керек. Эң негизги максат 2020 Токио олимпиадасында алтын медаль таанып, кыргыз элин, жалпы эле мекендештерибизди, ата энем, бир туугандарым кубантырам деген чоң максаттарым бар алдыда. Акжол.